Деп. Үн чыгара алса, ичибиздеги куштар чыгып кетет. Рахмат. Эми экинчи. Канат. Азаматсыздар. Дагы, Азамат, эми бул. Азамат тавышы. Кандай болушубуз керек? Азамат. Демек, ичибиздеги канча болсо да куттарыбыз чыгып, маанайыбыз бир аз болсо да көтөрүлдү. Азаматсыздар. Анда эмесе, урматтуу ата-энелер, биздин бүгүнкү сабагыбыз окуу керемет долбоору негизинде математика сабагынан биз дайыма эле өзүбүздүн билимибизди өркүндөтүп, балдарга болгон билимибизди дагы көбөйтүү, ашыруу боюнча биз ошол долбоор менен иш алып барып жатабыз. Мына, бүгүнкү биздин сабагыбыз ушул окуу керемет долбоорунун негизинде үй бүлөлүк финансылык сабаттуулук деген темада бүгүнкү жолугушуубузду, чогулушубузду, сабагыбызды өткөрөбүз. Анда эмесе, бүгүнкү сабагыбыздын максаты, сиздерге тааныштырып өтсөм, финансылык сабаттуулуктун маңызын түшүнөбүз жана анын негиздерин турмушта, күнүмдүк турмушта колдонобуз. Демек, ушул максаттарды биз максаттарга жетсек, бүгүнкү жыйынтык, бүгүнкү натыйжага болот экенбиз. Эми ушул жолугушуубуздун тартиби боюнча да мен силерге түшүндүрүп айтып өтсөм, биринчи ата энелер жөнүндө сурамжылоо, андан кийин тема боюнча бир аз талкуу болобуз, андан кийин практикалык иш, жекече ишибиз, топтордо практикалык иштейбиз, бешинчи, алтынчы топтордун презентациясы жана жолугушуунун жыйынтыгы боюнча андан кийин үй тапшырма беремин. Ушул өтүлгөн жолугушуубуз аркылуу мен сиздер менен рефлексия түзөбүз. Демек, ушул тартип боюнча бүгүнкү жолугушуубузду өткөрөбүз. Анда эмесе, мен сиздерге, урматтуу ата энелер, баардыгыңыздарга бирден.